Bugün 28 fevral günkü beşembe Superkeji portalının sonku kabar bölümündögü eng көп окулган кабарлар топтомун сунуштайбыз. 27 февральда Көкбөрү Федерациясынын курултайы болуп өттү. Анда Түрк тилдүү эл ассоциациясынын жыйыны тууралуу кеп козголуп, ага катышып кыргыз көкбөрүсүнүн намысын коргогон жок деген жүйө менен көпчүлүк делегаттардын добуш аркылуу Жыргалбек Саматов ээлеген кызматынан бошотулду. Ал эми Саматов өзү Көкбөрү Федерациясынын президенттигинен кеткенимде социалдык тармактардан уктум деген пикирин билдирди. Анын айтымында федерациянын мындай чукул жыйынын легитимдүү деп эсептөөгө болбойт, бирок ээлеген кызмат да калууга аракет кылбайт. Курултайды мындай чукул түрдө өткөрүү легитимсиз болуп калат. Алдын ала күн тартиби аныкталып, күн мурунтан аймактардагы делегаттарга кабар берилиши керек болчу. Бирок андай болгон жок. Менин аткарган ишим канааттандырарлык эмес деп табылса, өз эрким менен эле ордумду бошотуп бермекмин, деди Саматов. 21-ci kılımdan alğaçkı 10 yılındağı en iyiliktü serialdın efirden görsötülgönü bayıl 18 yıl bolot. Birinci ret Brazilya'da tartılıp, musulmandardın jaşosun çağıldırgan klon serialı köpçülüktün süymönçülügünü aylanğanı malım. Serialda adamdan klonun jaso bangizatına gözgarandı bolu masaleleri kozgolot. Klonun birinci seriası 2001 yılı oktyabr ayında baştalıp, 2002 yılın sentyabr ayına çeyin görsötülgön. Bu arada başkı karmandar kanday özgörüşkönün part алдын соңку кабар бөлүмүнөн көрө аласыздар. 27 февральда интернеттеги антикырсуу баракчасына Кыргыз-Орус-Славян университетинин мугалими менен студент кыздын WhatsApp аркылуу жазышканы жарыяланды. Анда мугалим студент кызга сексуалдык мүнөздөгү кат жазганы тууралуу айтылат. Студент кыз агайынын сабагы боюнча зачет тапшырууга даяр эмес экенин айтса, мугалими иш зачетте эмес, сени эч ким келесоо деп эсептебейт. Сен жөн гана коркуп жатасың, мага ишен, мен эркелетүүдөн эч кандай жаман нерсени көрбөй жатам деген мазмундагы сөздөрдү жазган. Катта көрсөтүлгөн телефон номер аталган мугалимдин Кыргыз-Орус-Славян университетинин расмий сайтына жазылган номери менен шайкеш келүүдө. Бул маселе боюнча Superkeji аталган мугалим жана окуу жай менен байланышуу аракетин көрүүдө, бирок азырынча түшүндүрмө бериле элек. Азыр болсо биздин каналга жазылууну унутпаңыз. Superkeji порталынын элдик видео бөлүмүнө Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаевдин креслосуна кимдер кызыкты деген видео жүктөлдү. Бул видео Казакстанда тарап коомчулуктун талкуусун жаратты. Нур.kz маалымат каражаты жазгандай, 27 февральда Астана шаарында президенттик Нур Отан партиясынын съезди өтүп, ага анын жүздөгөн мүчөлөрү катышкан. Съезд аяктагандан кийин Нурсултан Назарбаев отурган креслого бир нече адам кезектешип отуруп сүрөткө түшүүгө шашышкан. Бишкекте бала сатууга шектелген 3 аял кармалды. Бул тууралуу 28 февральда Бишкек ШИИБнин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда Бишкектин 1 май РИИБине 27 февральда белгисиз аял өзүнүн баласын сатууга аракет кылып жатканы боюнча маалымат түшкөн. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө баланы сатып жаткан маалда 1988 жылы, 1969 жана 1993 жылы туулган жарандар кармалып, убактылуу кармоочу жайга камакка алынды. Учурда тергөө иштери жүрүүдө. Ушул жана башка маалыматтар менен толук www.superkeji сайтынан тааныша аласыздар.